Назира Айтбекова эски саясатчыларды шайлабайм. Актриса, журналист алып баруучу Назира Айтбекова эгемендүүлүктөн баштап парламентте отурган саясатчыларга өзүнүн наразычылыгын Facebook баракчасы аркылуу билдирди. Канчалык башыбызды чокмор менен кандап, көрсөтүп жатса деле мурунку түшкөн анга түшө берет экенбиз. Себеп 2020-жылы эски саясатчыларды шайлабайм. Эгемендүүлүктөн баштап парламентте отургандар бетиңер кызарсын. Жеп жаткан ашыңар кокоңордон өтө албай. Элди карай турган жүзүңөр жер карап турусу керек негизи. Ушул анга жетелеген эскилер. Уялбай кызыктуу жомогун айтып, жаңы шайлоого эч нерсе болбогондой келерсиңер. Азыркы саясий абал кокусуна жетип, жаңы жол ача турчу курсагы дагы, көңүлү дагы ток мыктылар, билимдүүлөр, отличниктер, китеп бетин окуй ала тургандар, сабаттуу жазгандар, орунду сүйлөгөндөр, мыйзамды окугандар, түшүнгөндөр, мыйзамдын түшүн жорой тургандар. Эң башкысы күпүлдөп сөзү менен эмес, иши менен мактоолорго арзый тургандар келер. Азыркы саясий абал иреңжитип, элдин сабырын сынабай тургула. Толкуса өпкөңөрдү үзө толкуйт. Акыйкатсыздык ашып баратат, деп жазды. Маалымат блогу Барометр Чекиткейжи. Айпери Калыкова атам бар, мен күчтүмүн. Айтылуу Кудул, обончу Кубик Калыковдун кызы Айпери Калыкова атасынын жолун жолдоп, чыгармачылыгын улантып келе жатат. Ырчы ата-энесине болгон ыраазычылыгын социалдык баракчасынан билдирди. Атам бар, мен күчтүмүн. Атам бар, мен эркелейм. Атам менин тирегим, таянарым. Менин ичимде эмне болуп жатканын дайыма сезет. Билдирбей жашырсам да сезип турат. Атам көп нерсени үйрөтөт, мага ишенет. Мени ушундай кылып тарбиялаптыр. Жашоодо канча чалынсам да, канча күйсөм да эч бир сынбадым. Сынбайм дагы. Канча деген оор күндөр болду. Бир гана атам менен апам колдоп, мага дем күч берип, мени түшүнүп, акыл насатын айтып, бутума кайра тургузуп коюп жатышты. Аллахым мага ушундай ата-энени буйруганына 1000 мертебе шүгүр кылам. Сиз мыкты атасыз. Апам да мыкты. Ушундай күчтүү кылып чоңойтуп, өстүргөнүңүздөргө терең таазим. Мен силерди жакшы көрөм, деп жазды. Маалымат блогу Барометр Чекиткейжи.